Да, бисмилла рахмани рахим деп согушты баштайлы, балдар. Мынакей, менин акчам. Кел, дагы 2000 бересиң, тез тез бергиле. Кантип эле жазылып коюп, кээ бирлер бербей койчу болуңар. Баштагыла, туугандарым, баардыгыңарды үндөйм. Бир жигит ушу кыйналып атат, жардам берелик. Кел, укам, чимберди чыгар эми. Беребиз жакын. Мына, менен 50 000 сом ушу сабапчылыкка, ушу тууганыбыз. Тууганың айыгып. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун, айыгып кетсин. Дагы кимде бар? Айыгып кетсин, шыпасын берсин. Анакей. О, бакыт, бакыт насып болсун. Опа. Бакыт, 10 эле миң болуп калды сеники. О, Дагы кимде? Алла шыпасын Миң берип. башын не бересиз, давай. Силер өзүңөр которосуңар, э? Счетко которобуз. Кайра сурайм, айтып коеюн. Тезирээк эме кыла. Ушундай, бир туугандарым, соап иш кылайлык, соап иштерди жасай берелик. Бир тууганыбыз ооруп атыптыр, сакайтып алайлы, а. Балдары дагы ошондой күйүмдүү, эл журтка күйүмдүү болуп чоңойсун. Өзү да жакшы сакайып кетсин. Ошондо анан баардыгыбыз Кудай Таалам кырсыгынан сактап, бүтүндөй Кыргызстанды керек болсо. А биздин болсо жалпакташтыктарды Кудай Таалам дагы бир жардам берип, жолубуз акырына чейин бүтүп кетсе, ажап эмес. Соап ишке чакырам, туугандарым. Алла ыраазы болсун, Кубаныч ака. Так, мына, мынабычы канча болду? 69 000 сом жетпей калды.